Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган ургаачы козулар сатылат, туугандар. Арасында 3 айлыктары да бар, 7-8 айлыктары да бар. Эгерде кимде ким кой кылам деп жүргөн болсо, карап көрүңүздөр. Мына, ичинде кою да бар козусу менен, туугандар. Бул койлордун адреси, козулардын, Чүй облусу, Сокулук районунда турат. Номерлерине байланышып, баасын келишип алсаңыздар болот. Линиялары бар, биз бербеген маалыматты ээсине чалып сурасаңыздар болот. Эки номер коюп коебуз, номерлери иштейт, WhatsApp, доставкалары болот сөзсүз түрдө. Сокулук районунан чыгып жатат. Мына, карап көрүңүздөр. Кимде ким ушундай козулар, ургаачылардан издеген болсо, караңыздар, туугандар. Жаккан болсо, лайк басып, чалып, байланышып алсаңыздар болот. 22-май 2025-жыл. Анда эмесе көрүңүздөр, маалыматты угуңуздар, тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Башка бир туугандарга дагы бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Ушундай козулар, ургаачы сатылат, достор. Эгерде алып калсаңыздар, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Ушу ургаачы козулар сатылат. Булардын арасынан бир кой бар, төрт тиш. Могу бир козулуу кой бар, могу эки тиш, ушул ургаачы козу менен эки тиш бар, калганы бүт козу. 3 айлык козудан экөө, 7, 8, 9, 10 айлык козулардан где-то бир 15тен ушундай бар. Кыш, чык бияка! Чыккыла! Эми ушулар сатылат. Общий 20 баш. Бир козулуу кой бар, ал бир эле баш деп эсептелинет. Куйруктары ачык, бойлору где-то бир 78тен 85ке чейин. Ушул мына карадагы козу ушул. Кулагы 19, бою 85 чыгат ушул. Вот, бааларына келе турган болсок, 27 000 сомдон. 20 башка эсептелинет да. Бир козулуу кой бар, аны деле бир башта эсептеп коебуз. Адрес Сокулукта.